Ассалому алейкум, Кадамжай медианын көрөрмандары, катталуучулары! Көчөдөмүн мен азыр. Баткен облусу, Кадамжай району, Орозбеков айыл аймагы, Күлдү айылындамын. Мына ушул жер, көрдүңүздөрбү? Ошол биздин мектеп, мына ушул биздин мектеп. Ушул жерде мен көбүрөөк сунуштап кетемин. Ушул Кадамжай районунун тургундары, мына Кадамжайдагы Орозбеков айыл аймагынын тургундары, ошондой эле Кызыл Булак айылы, бул жака кеткенде Айдарке. Мына машиналар баратат, мына көрдүңүздөрбү? Ушул жерде, мына караңыздар, кечээ күнү ушундай ыйык Рамазан айында ортосунда ушул жерде, мына караңыздар, чайкана ачылды. Мына бул жактачы чапандарды кийип алып, кечээ күнү оозачар болгон өзүбүздүн дос, ушул жерде Нурик досубуз ачкан. Өзү дагы чыкты Нурик досубуз. Нурик, ассалому алейкум! Кандай, светтер жандырдыңбы? Замат досума рекламалар да кетип атат. Мына азыр киребиз ичкери. Оозачар болду, достор. Оозачарды өтө сонун кылып өткөрдүк ушул жерде. Эми бүгүн буюрса аш жейбиз эми, бирок өзүбүздүн акчабызга сатып алыпчы. Ушул жерге келиңиздер, баасы дагы арзан и поварду дагы өтө күчтүүсүн алып келдик. Ушул жерде сунуштап кетем баарыңыздарга, килограммы канчадан, кандай жасалат, бүт баардыгын азыр подробно айтып кетемин. Кадамжай району, Орозбеков айыл аймагы, Күлдү айылы. Өзү бул жерди ачкан жигит дагы такыба жигит, мына беш убакыт намаз кармаган жигит, инсаптуу, ыймандуу. Ушул жерге келип аш жешиңиздерди сунуштайбыз, чакырабыз, келиңиздер. Буюрса, алдыга дагы магазиндер ачылат, дагы ачылыштар болсо, сиздерди дагы чакырабыз. Кызыктын баары алдында биз менен чогуу болуңуздар. Майнып дагы татып көп сүйлөп атат деп чөгүнө бербестен, бүгүн орозо, эми орозодо бир аз сөгүнбөй, аз маз сабыр кылып турсак, мурунку чыгарайын, дагы сөгүн негатив жаза бересиз. Рахман рахим деп ашыбыз да келди. Мына, урматтуу көрүүчүлөр, ушул жерге келип аш жеп кетиңиздер. Мына ашыбыз дагы даяр болду, кудай кааласа. Мына жакта колалар менен, фанталар менен тамагыңыздар таттуу болсун. Мына ушул жерге келиңиздер. Оозачар болуп калды, ошо кыска кыска эле сүйлөйүн, дарегин айттым. Чакырабыз ушул жерге. Альянс медицина борбору Москва шаарында сапаттуу медициналык кызмат көрсөтөт. Биздин клиника бардык стандарттык талапка жооп берет. Биздин кызмат стоматология, гинекология, терапия, урология, лор, травматология, неврология, хирургия, сүннөткө отургузуу, кардиология, ЭКГ, УЗИ, анализдин бардык түрлөрү жана заманбап үлгүдөгү гастроскопия аппараты менен ашказаныңызды текшертип кетсеңиз болот. Белгилей кетсек, жума күнү тиш алуу жана терапевттин кабыл алуусу акысыз. Иш убактысы дем алышсыз, эртең мененки саат 10дон кечки саат 8ге чейин. Биздин даректер: метро Тульская, улица Павловская, 18, строение 2. Байланыш номери 8 926 313 95 97 жана метро Войковская, улица Ленинградское шоссе, 21. Байланыш номери 8 915 111 33 10. Ооруну дарылаганча алдын алган жакшы. Ден соолукта болуңуз. Урматтуу катталуучулар, сиздерге сонун бир жарнаманы жарыялап кетебиз. Мына үйдү көрдүңүздөр. Бул жагы 18ге, мындайча 15 болуп түшкөн, 18ге 15. Үй аябай чоң, ошондуктан мен бат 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 сүйлөп, азыр көргөзүп кетишим керек. Мына пескоблок урулган, 25 сотик жер. Баткен облусу, Кадамжай району, Ак Турпак айыл аймагы, Жаш Тилек айылы, Масалиев көчөсү, 39-үй. Мына ушул үй сатылат экен. Урматтуу туугандар, шашпай бир аз көрүңүздөр, угуңуздар, баасын айтабыз. Пескоблок сонун болуп урулган, бул жери гараж болгон и бетондордун дагы асты 1 метр чукуланып туруп, төрт катар арматура коюлуп, токулуп, андан кийин куюлган экен. Бүт аква терезелер коюлган, эки кабат үй, экинчи кабаты дагы бүтө элек, бир аз иштери калган. Ал үй асты алты комнат, үстү беш комнат, ошондо 11 бөлмөлүү үй болуп калат экен. Мына Масалиев 39. Бул үйдө бүгүнкү күндө эч ким жашабайт, ошондой болсо дагы бүт баардык шарттары менен бүткөн. Мына душ, караңыздар. Эми мен темир эшик коюлган, мына көрдүңүздөр. Баасын сөз арасында айтып кетемин: 6,5 миллион сом кеми бар. Жүрүңүздөр, бутту чечейин. Бисмилля рахмани рахим. Мына үйдүн ичини көрүңүздөр, өтө сонун болуп бүткөн. Андан кийин бул жагына кириңиздер. Мына бул жагы дагы кухнясы. О, түтүн чыга турган тешиктен да тешикчени калтырылган, таппай калган. Бул бөлмө дагы бүткөн. Андан кийин бул жак конок тосуучу бөлмө экен. Мына караңыздар, үй аябай чоң да, ошого рекламам дагы бир аз узарып кетиши мүмкүн. Ошондой болсо да көрүп коесуздар. 6,5 миллион сом кеми бар. Мына толук видеосу ушу Кадамжай Медиа Ютуб каналынан көрөсүздөр. Төмөндөгү телефон номерлерге чалсаңыздар, сиздерге толук видеонун ссылкасын жөнөтөт. 6,5 миллион сом кеми бар. Суунун боюнда үй, баардыгы бүткөн, эң жакшы эшик терезелер коюлган, эки кабат үй. Менимче, 6,5 миллионго татыктуу эле деп ойлоймун. Эми бир аз кемитип бериши мүмкүн. Мына бак, 25 сотик жери менен бүт баардыгы эгилген мына баккачы. Кыскасы, көрдүңүздөр, төмөндөгү номерге чалып, кайрылып алсаңыздар болот. Come on. Na, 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 come on. Na, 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 come on. Na, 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 come on. Come on. Come on. I may be bad, but I'm perfectly good at it. Sex in the air, I don't care. I love the smell of it. Sticks and stones may break my bones, but chains and whips excite me. 'Cause I may be bad, but I'm perfectly good at it. Sex in the air, I don't care. I love the smell of it. Sticks and stones may break my bones, but chains and whips excite me. Come on. Биздин катталуучулар, көрүүчүлөр, сиздерге дагы бир сонун жаңылык. Кадамжай району, Баяман баатыр базарынын батыш тарабында турабыз. Мына Строй Маркет деген дүкөн көрдүңүздөр. Ушунун бет маңдайында мына Империя үй эмеректери деген сонун ушул жерде бир дүкөн ачылыптыр. Кандай дүкөн десеңиздер, мындай стол, стулдар, эшиктер, терезелер, акба эшик терезелер, парталар, момундай, ошондой эле мындай сонун нерсе экен. Ичинде бут кийимдерди мындай салып койгонго. Андан кийин мына караңыздар, мына столдор жыйылат экен. Пикниктерге чыкканда дагы жыйып, экскурсияларга дагы алып барып иштетсеңиздер болот. И ошондой эле мынау эшик дагы мага аябай жакты. Мына караңыздар, мынау турникеси дагы ичинде катырылган, двойной калың айнектерден коюлган. Ошондой эле акба эшик терезелер и кааласаңыздар, деревянный эшик терезелер. А бул жагына болсо, мына бир катар эле мына көргөзүп кетейин. Мына адамдар бар толтура, акба эшик терезелер ичи тышында. И бул жагында болсо бронированный, мына эң главный ходко коюлчу мына темир эшиктер дагы ушул жерде бар. Көп, аябай көптөгөн эшиктер жаңы ачылды. Кадамжай Медиа Ютуб каналынан көрүп келдим десеңиздер, сиздерге сонун скидкалар. Ол жакта кухонный мебелдер, ошондой эле бул жагында мебелдер и коляскалар, двухъярусный кроваттар, бүт баардыгы ушул жерде. Баарыңыздарды ушул жерге чакырабыз, келип ушул жерден алып кетиңиздер. Көңүл бурганыңыздарга чоң рахмат.